Бүгін Россияның Оренбург облысындағы Бузулук районында қалған Қырғызстандың 1715 жараны 29 автобустан тұрған колонна менен Қазақстандың аймағында ашылған транзиттік коридор менен Қырғызстанға кіріп келішті. Учурдаларды автылек өткөрмөй жайында дәрігерлер атайын медициналық көзімілден өткөрді. Келгендеріне температура измерять қылып, қаяққа кетіп баратқандарын жасып, если температура бар болса, то будем брать ПЦР-анализ. Для этого у нас на лаборант врачтар бар, ылды жақта есть вагончик, анализ алғанға аракет қылауыз. Анан, если у них будет положительно, то опросникке қарап, опросникте адресі бар, телефоны бар, ошыл орын менен ошаққа врачтарға жөнетөз. 14 күн ешеке чықпалы деп айтып атауыз. Кубанышбек Искандаров атамекенге қарай сапарға чыққанына 20 күн көчемалады. Аба қаттамдары жоқ, чегаралар жауақтығына қарабай. Ал үйгі сапар тартуыны чечкен. Узақ сапарда ал жол азауын тартып, 14 күн орыс-қазақ чегарасында ен талада түнеп күн көрді. Еме ал өзір көзінің босы осын аттап жатқанына кубануда. Өзіз машинамен чыққанымыз, өзіз машинамен чығып келіп, жолда бұзылып қалып, мотор қармап. Аны ара немеге жүкті өтіп, басқоға. Біз чатыр-патыр ештеге жоқ келіп, оша бұзылыққа. Бір түні ұшыл көчеде жаңғырда жаттық. Бір түні су бүт бар су ол. Ана екінші күн елдер жардан бер оша чатырына жат. Анан Ерк Аркыш Оренбургтан чатыр дайындап, анан ішіне жылы жұмсап жаттық. Мекендештер 3 сутка бойы жол жүрүшкөн. Арасында 60 жаштан 2 жашка чейинки наристелер, кош бойлуу айымдар да бар. Москвадан биз ойго кайтыш керек эди. Хатынын беременнилиги үчүн. Посолствого бар жолуксак, самолетте отказалбайбыз, автобус болот деди. Анан Оренбургка келдик. Биз азыркы учурда Россия тараптан Кыргызстанга биздин жарандар 1700 жарандар келет. И таңгымал 2000ге жакын биздин жарандар келет да. Аларга чек ара кызматынан биз тоскоолдуксуз контролдон өтүп киргизебиз. Тез аракетте жумуш жүргүзүп туруп чек арадан өткөнгө жардам беребиз. Тышкы иштер министрлиги жарандарды Россия менен Казакстандын чек арасы ачылганга чейин узак жолго чыкпоого чакырат. Бирок авиакаттамдар аркылуу тоскоолдуксуз мекенге келүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Кыргызстандын Россиядагы элчилиги жана шаарлардагы консулдуктары жарандардын мекенине кайтып келиш үчүн чартердик рейстерге тизме түзүүнү токтотуу чечимин кабыл алды. Эми Россиянын аймактарында жүргөн мекендештер Кыргызстанга келүүнү кааласа, элчиликке кайрылбай эле авиабилеттерди өз алдынча сатып алса болот. Алмаш Бараталиева, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.